Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу улуттук оюнубузду сүйүүчү сайыпкерлер, балбандар, агалар, энелер, жалпы көрөрман, бир туугандар. Жараткан Аллах Таала насип этип, Ош облусу, Кара Кулжа району, Тоготой айылында турабыз. Ушул жерде Чубак деген иним бар. Бүгүн, Кудай буйруса, 18-и ресторанда тууган уругуна, жора жолдошуна, үзөңгүлөштөрүнө жакшы бир чай берип, эртең 19-октябрь ушул Тоготой айылындагы ат майданда уулдарына элден бата алып берейин деп жакшы улак берип атат. Кудай буйруса, бүгүн ушул 18-и ушул жерден кыска видеолорду бөлүшөбүз. Эртең, Кудай буюрса, 19-у Чубак балбандын элден бата алуу аламан улагын тартып, сиздерге тартуулайбыз. Андыктан видеого лайк басып, каналыбызга катталып, комментарийден акыбызга дуба кылып туруңуздар. Азыр артымда турган ушул Чубак балбандын сарайы, атканасы, мындайча айтканда. Ал эми ушул Чубак балбан инимин үйү экен, достор. Кудай буюрса, азыр ушул Чубак балбандын аталарын, аталаш туугандарын, тойго кызмат кылып аткандарды бир катар сүйлөтүп, сиздерге бир жакшы видео тартуулайын. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Балбандар, саяпкерлер, жалпы эле негизи кыргыз элим, мына биздин бүгүн Ош областы, Кара Кулжа району, Тоготой айылында бир жакшы кыргыз ата бабабыздын салты болгон жакшы бир сүннөт той болуп жатат. Бул той Чубак балбан инибиз жети дубандын башын бириктирип, жогорку деңгээлде маареке уюштуруп жатат. Бүгүн 18-октябрь 2025-жыл. Элди чогултуп, конокторун, бул жак Өзбекстанга чейин дос жарлары келди, конок болот. Кудайым буюрса, эртең 19-октябрь жогорку деңгээлдеги Тоготой ат майданында биздин өзүбүздүн салтыбыз, ата бабаларыбыз бизге мурас кылып калтырып кеткен көк бөрү аламан улак оюну өтмөкчү. Аламан улак тыкыр федерациянын көзөмөлүндө өтөт. Кудайым буюрса, соорундары абдан көп, жогорку деңгээлде өтөт. Соорундарын айта кете турган болсок, 200 000 акчалай акча, алты тай, 10 кой, үч алтын кур, баш байге, бир жакшы автоунаа коюлмакчы. Балбандар, баарыңыздарды күтөбүз. Бир жакшы келип ойноп, аттарыңыздар мүдүрүлбөй, чекеңиздер канабай, ооматтуу кайтыңыздар. Баардыгыңыздарды күтөбүз. Мынау бул Чубак инимин тоюн чагылдырып, дүйнө жүзүнө, Кыргызстанга, улак сүйүүчүлөргө жеткизип берип жаткан мына Нур Спорт жамаатына, Ютуб каналына Нурлан Ала-Букадан келди. Алла ыраазы болсун ажака сизден дагы. Кудайым буюрса, толук Нур Спорт KG Ютуб каналынан жана Инстаграм, Тикток баракчалардан Чубак балбандын тоюн көрө аласыздар. Жогорку деңгээлде болот, Кудайым буюрса, баарыңыздарды күтөбүз. Келип эсен аман жакшы оюн көргөзүп кетиңиздер. Жана ошондой эле мындан бияка азыр Чубактын бир туугандарынан, кичине ата энелеринен эртеңки союлуучу торпок тууралуу сиздерге дагы маалыматты жеткизебиз. Биз ойлойбуз, эми быйылкы сезондун биринчи ачылышы деп чоң Кара Кулжа районунда жогорку деңгээлде чоң аламан улак уюштурулуп жатат. Бул жак Чубак инимин абасы, бул жактагы абасы, бул жак Чубак иним атасы, бул жактагы жашында өтө чоң балбан болгон бул киши дагы. Эми Алланын буйругу менен кичине азыр эркелеп, кичине эркелеп атат. Кудай кааласа, 2-3 күндөн бери жакшы. Бүгүн бир тансаны алсаңыз, бүгүн эртең бир улак чабасыз, болду, көрбөгөндөй болуп кетесиз, иншалла. Бул жак Чубак балбан, бул абалары биздин Кара Кулжа элинин, ушу Чубак балбандын айылдаштары кызматта. Жылкылар союлду, Кудайым буюрса, азыр бышып атат эттер. Улагыбыз тынч өтсүн. Аба, бир дуба кылыңыз эми жамаатка. Дуба кылар. Чоң улак берип атат. Ушул улак дайым ушундай улактар боло берсин, эч жамандык болбосун. Дайым ушу улактын алдында жүрө бер, Чубак. Ден соолугуң болсун, сен дагы бала чакаң менен тынч аман тойду өткөрүп. Амин. Анан бул жакта. Жүрүң, ажым, бул жакта жүр, Чубак балбан. Бул жакта, кудайым буюрса, эртеңки 19унда өтүүчү улакка союлуучу торпокту дагы эки, бир торпок, бир теке ташталат, ажым. Торпок мынау 55-60 килограммды болжолдоп атабыз, кудайым буюрса, тынч эмес, 55-60 килограмм. Анан теке улак Өзбекстандагыдай бир такым болот. Ол теке дагы, кудайым буюрса, бир 45-50 килограмм болсо керек. Мына, чок болгонго неме кылар, азыр буга сүйлөтөбүз. О, сарай жака алып кетесиз да буну. Анан калган, кудайым буюрса, эртең кененирээк дагы ошол түз эфирлер болот. Эртең, кудайым буюрса, мына биздин аламан улакты дүйнө жүзүнө жайылтканга себепчи болгон Нуру Спорт KG каналы, Жантөрө 93, Карым досум каналы, Улуттук спорт жана ошондой эле Тулпар Ат ТВ каналы, баардыгы кызматта. Түз эфирлер дагы уюштурулат. Дрон, монитор, улак жогорку деңгээлде тартипте өтөт деген, кудайым буюрса, ишеничтебиз. Калганын эртең улактан көрө аласыздар. Машалла, мына, о, балам, азыр туруп туруп, бияк, мына, Чубак абаңа айттым, балам. Ажака, мына ушул биздин Тоготой айылынын биримдиги. Булар ушундай биздин молдош урусунун жигиттери. Бул ушул жерде жакшылык жамандыгыбызда ушундай кызматты, жакшы чучуктар капталып атат эртең бүгүнкү тойго. Бул жакта эң аксакалы ким экен, а? Ушул. Саатбек ака, мына Чубак инибизге кичине сүйлөп коюңуз, а. Ушу Чубак иним ушу той кылып, улак берип атат. Ошо иним дагы тилеген максаттары кабыл болсун, ар дайым ушул улагы да жакшы өссүн. Тилеген максаттары кабыл болсун ар дайым. Аллаху акбар, машалла. Мына абабыздын да дубасын алып, мына казандарда чучуктар бышып атат, эттер бышып атат, ажым. Эми ар бир кыргыздын үйүндө ушундай жогорку деңгээлде даярдыктагы тойлор өтсүн. Бул сүннөт той, Чубак улуу Рамазандын сүннөт тою. Казандарда эттер бышып атат, конокторду күтүп атабыз, иншалла. Бул жакта достору келе баштады. Баарыңыздарды, кыргыз элим, ар бир кыргыз элинин үйүндө ушундай ата салтын улап, сүннөт той беришке, уулун үйлөп, аш өткөзгөнгө насип кылган болсун. Баарыңыздарга ийгилик. Деги эле дүйнө жүзүндө жүргөн мекендештер, бир туугандар, аламан улак сүйүүчүлөр, көк бөрү сүйүүчүлөр, баардыгыңыздарды кудайым колдосун. Биз ушу кыргыз ата бабаларыбыз калтырып кеткен аламан улакты сиздерге толук жеткизип, колубуздан келишинче кызмат кылганга мына бул биздин Амиршап көк бөрү спорт Асылбек ака, алла ыраазы болсун, бул кишинин чоң салымы бар. Ажака, мына Нур Спорт KG, өзүңүз, Жантөрө 93, Тулпар Ат ТВ, Улуттук спорт, деги эле баардык биздин көк бөрүнү дүйнө жүзүнө ушу жеткизип, келе албай, улакка катыша албай калган бир туугандарыбыз көрүп турганына биз дагы абдан кубанычтабыз. Мекендештер, мигрант болуп жүргөн кыргыз элим, баарыңыздар тынч болуңуздар. Дагы бир жолу той кут болсун. Нурлан ажы Каракулжага куш келипсиз, алла ыраазы болсун сизден дагы кызматыңыздан. Жана ошондой эле Чубак иним бир мойнундагы жакшы нерсени жеңилдетип, жеңил кылып, атасын кубантып, мына ушул ак тулпарды, ушу автоунааны атасына белек кылды, Тойота Камри 55ти. Ар бир эр жигитке, ар бир мырзага, мен ойлойм, ушундай ата энесин кубантканга, ата энесине эми бул кичине бир арзыбаган белек, мындан дагы чоңун берсек болот, бир кичине арзыбаган белек. Ар бир эр жигитке ушундай ата энесин кубантып, ушундай автоунаа белек кылганга жана ошондой эле умрага, ажыга жөнөткөнгө мүмкүнчүлүктөрдү берсин кудайым. Баардыгыңыздарга ийгилик. Баардыгыңыздарды 19унда чоң аламан улактан күтөбүз. Келип, жакшы конок болуп кетиңиздер.